Matiz 1 Koreya 1999 жылы чыгарылган коробка механика, кыймылдатгычтын көлөмү 0,8 куб, бензин. Гидравлика, электропакет, дөңгөлөктөрү кышкы, мотор коробкасы жакшы абалда, кузовунда урулган жерлери жок, документти айдап жүргөн адамдын өзүнүн атында, баасы 180 000 сом, бир аз кеми бар. Алмашуу жолу жок, нак акчага сатылат тез арада. Уна Бишкек шаарында. Ээсинин байланыш номери 0505 89 66 66.